Бомбо кырсыктап өрттөнүп кеткен автоунадан 3 киши жабыркады. Алардын ичинен 35 жаштагы аялдын денеси күйүп калган. Чек арачыры Тажикстандын 2 жараны 20 жылга кесилди. Казахстанга берилген суунун чоо жайы. Депутаттар токтогулсуу сактагычындагы суунун агызылышы боюнча энергетика министрлигинен түшүндүрмө талап кылышты. Көйгөйү чечилген жаңы конуш жер ынтымагындагы жашоочуларга үйлөрдүн техникалык паспорттары бериле баштады. Саламатсыздарбы, назарыңыздарда күнжүрүш маалымат программасынын кезектеги чыгарылышы, аны менен мен Акылай Акналиева тааныштырам. Бомбо кырсыктап өрттөнүп кеткен автоунадан 3 киши жабыркады. Алардын ичинен 35 жаштагы аялдын денеси күйүп калган. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Бүгүн эртең менен Боом капчык айында Audi C4 үлгүсүндөгү автоуна тосмого урунуп өрттөнүп кеткен. Саат 9:57 жерине барган куткаруучулар өрттү толугу менен 10:05 өчүргөн. Кырсыктын кесепетинен 3 адам жабыркап, алардын ичинен 35 жаштагы аял денесинен күйүк алды. Кагандар ооруканага жеткирилген, деди өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Автокырсык Бишкек Нарын Торугар жолунун 122 чакырымында катталган. Баткен облустук сотунун кылмыш жаза иши жана жоруктар боюнча соттук коллегиясы буга чейин өмүр бою эркинен ажыратылган Тажикстандын 2 жаранын 20 жылга кести. Бул тууралуу соттун сайтына жарыяланды. Эске салсак, Баткендин Лейлек райондук соту Кыргызстан менен Тажикстандын чек арасында апрель-май айларында болгон кагылышуудагы талап тоноочулук боюнча жогоруда аталган жарандарга карата өкүм чыгарган. Анда алар тынчтыкка каршы кылмыштар беренеси боюнча күнөлүү деп табылып, жазалар бириктирилип, жалпы 280 миң сом айып салынуу менен өмүр бою эркинен ажыратылган. Алардын бири жергиликтүү тургунга материалдык зыян келтиргени үчүн 8 миллиондон ашуун каражат төлөмөй болгон. Бирок айыпкерлердин адвокаттары мындай чечимге макул эместигин билдирип, Баткен облустук сотуна кайрылган. Апелляциялык даттануулардын негизинде кылмыш иши кайра каралды. Натыйжада Баткен облустук соту 2 жаранды тең күнөөлүү деп тапты. Алар кылмыш жаза кодексинин тынчтыкка каршы кылмыштар жана мародерлук боюнча күнөлүү деп табылып, ар бири 20 жылдан эркинен ажыратылды. Президент Садыр Жапаров коррупцияга каршы күрөшүүнүн эл аралык күнүнө байланыштуу кайрылуу жолдоду. Кайрылуу өлкө башчынын расмий сайтына жарыяланды. Президент Кыргызстан Бириккен Улуттар Уюмунун коррупцияга каршы конвенциясынын жоболорун ишке ашыруу боюнча аракеттерде улантып жатканын, эл аралык милдеттенмелерди аткаруу, эл аралык антикоррупциялык уюмдардын иш чараларына катышуу боюнча жандуу иш жүрүп жатканын белгилеген. Биз өлкөдөгү жемкордукту жоюу саясатына зор маани берип, сөзсүз ишибизди өтөсүнө чыгабыз. Өлкөнүн өнүгүүсүнө залакасын тийгизип жаткан коррупциялык көрүнүштөрдү ооздуктоого саясий эрк жетиштүү. Биздин бул жааттагы иш аракеттерибиз элибиздин жашоо турмушунун сапатын көтөрүүгө, мамлекеттин аппараттын ишин жакшыртууга, бюджеттик каражаттарды сарамжалдуу сарптоого багытталат, деп айтылат кайрылууда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Казакстандын биринчи президенти элбашы Нурсултан Назарбаев менен жолугушту. Бул тууралуу өкмөттүн басма сөз кызматы билдирди. Маалыматта Акылбек Жапаров менен Нурсултан Назарбаев эки тараптуу кызматташтыктын бир катар маселелерин талкуулаганы айтылат. Өзгөчө басым соода экономикалык тармакка, эки өлкө ортосундагы товар жүгүртүүнү кеңейтүү маселесине жасалган. Министрлер кабинетинин төрагасы Нурсултан Назарбаевди жана казак элин Казакстандын эгемен дүүлүгүнүн 30 жылдыгы менен куттуктап жана президент Садыр Жапаровдун атынан куттуктоо айткан. Акылбек Жапаров 7-8 декабрь күндөрү иш сапар менен Казакстандын борбору Нурсултанга барды. Ал Казакстандын президенти Касым Жомарт Токаев, өкмөт башчысы Аскар Маминге да жолукту. Тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Италиянын тышкы иштер жана эл аралык кызматташтык министри Луиджи Ди Майо менен жолукту. Бул тууралуу тышкы иштер министрлиги кабарлады. Маалыматка караганда тараптар 8 декабрда Ташкент шаарында өткөн борбордук Азия плюс Италия Республикасы министрлеринин жыйынынын алкагында көрүшкөн. Казакбаевдин Рим шаарына болгон иш сапарынын жыйынтыгында кыргыз италиялык инвестициялык фонд түзүү жана Италиянын Бишкекте элчилигин ачуу боюнча жетишилген макулдашууларды ишке
ашыруга өзгөчө көңүл бурулду. Ошондой эле 2022 жылдын биринчи жарымында Кыргызстандын президенти Садыр Жапаровдун Италияга иш сапарын жана Луиджи Ди Майонун Кыргызстанга иш сапарын уюштурууга даяр экендиктерин билдиришти деп айтылат маалыматта. Министрлер Кыргызстандын ВСП плюс макамын эске алуу менен Италия менен соода экономикалык жана инвестициялык кызматташууну мындан ары кеңейтүүгө кызыктар экенин билдиришкен. Алар ошондой эле Кыргызстандын экономикалык жана туристтик дарамети боюнча презентация уюштурууну пландашты. Бир мандаттуу округдан чыккан 166 талапкерге шайлоо күрөсү кайра кайтарылат. Бул тууралуу борбордук шайлоо комиссиясы билдирди. Маалыматка ылайык, парламенттик шайлоого бир мандаттуу округдардан 282 талапкер катышып, алар БШКнын депозиттик эсебине 28,2 миллион сом күрөө салган. Добуш берүүгө катышкан шайлоочулардын 5% кем эмес добушун алган талапкерлердин саны 155 адамды түздү. Баарына каршы позициясы көп добуш алганына байланыштуу жокко чыккан номер 27 1 май жана номер 29 Свердлов шайлоо округунда 11 талапкер катталган. Натыйжада 166 талапкерге кайтарылып бериле турган шайлоо күрөлөрүнүн суммасы 16,6 миллион сомду түзөт деп айтылат маалыматта. Ал эми кайтарууга жатпаган 116 талапкерден 11,6 миллион сомдук күрөсү республикалык бюджетке чегерилери белгиленет. Округтар боюнча депутаттыкка ат салышкан жарандар шайлоо күрөсүнө 100,000 сомдон төккөн. Казахстан быйыл Сугат маалында суунун кошумча көлөмүн 99 суу сактагычынан алган. Бул маалымат коомчулукка чыккан соң өзүбүздүн дыйкандарга суу жетпей кургакчылык болгон маалда өкмөттүн бул кылганы туура эмес деп сын айткандар көбөйдү. Бул маселе бүгүн Жогорку Кеңеште да көтөрүлдү. Буга энергетика министрлиги кандай түшүндүрмө берди жана жыйында көтөрүлгөн көйгөйлөр боюнча кийинки материалда сөз болот. Кыргызстан Сугат маалында 99 суу сактагычынан Казакстанга суунун кошумча көлөмүн агызганы 7 декабрда. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров менен Казак премьер-министри Аскар Мамин жолугушкан учурда белгилүү болду. Мамин муну менен Казакстандын түштүк аймагындагы дыйкандардын Сугат суусуна болгон муктаждыктары камсыздалганын айткан. Бул билдирүү бүгүн Жогорку Кеңештин жыйынында кызуу талкууга алынды. Эл өкүлдөрү өзүбүздө энергетикалык каатчылык болуп жатканда мындай көрүнүш канчалык туура кадам экенине кызыгышты. Депутат Дастан Бекешев энергетика министрлигинен 99 суу сактагычындагы суунун агызылышы боюнча толук түшүндүрмө талап кылды. Ушул кезде, ушул учурда бир топ бизге фермерлер, дыйкандар кайрылышканда сууну бергиле, сууну бергиле. Биз айтканбыз, суу аз, суу жок деп айтканбыз да. Мына кечээ эле укканда сразу эле чалып башташты. Сиз салдаган турбайсызбы бизди деп. Менимче мага эле эмес, башка депутаттарга дагы кайрылышкан. Менимче кечээ эле дагы башка депутаттарга чалышкан. Вот так маалыматты бергилечи. Качан биз сууну бергенбиз? Эмнени алдык сууну бергенден кийин? 99 кез жазында иштейби, иштебейби? Так маалыматты бергилечи, так. Биз электроэнергияны алдык деп атасыңар. Качан алдык? Канча киловатт саат алдык? Бекер алдык, алганбызбы же акча менен алганбызбы? Бул билдирүүдөн кийин Кыргызстандын энергетика министрлиги 2021 жылы жаз жай мезгилинде 99 суу сактагычынан кошумча көлөмдөгү суунун агызылганы боюнча түшүндүрмө таратты. Анда Кыргызстандын калкын жана экономикасын зарыл болгон көлөмдөгү электр энергиясы менен камсыз кылуу, 99 суу сактагычынын суу энергетикалык ресурстарын сактоо максатында Кыргызстан менен Казакстандын энергетика министрлери электр энергиясын өз ара жеткирүүнү ишке ашыруу жөнүндө чечим кабыл алышканын айткан. Ага ылайык, казак тарап 2021 жылдын жаз-күз мезгилинде Кыргызстанга 900 миллион киловатт саат электр энергиясын берип жатат. Ошондой эле жыйында Кочкор кара кече, дыйкан эпкин жолун түздөп айдоочуларга шарт түзүп берүү зарылдыгы айтылды. Антпесе учурда аталган жайда кара алтын ташыган айдоочуларга бир топ кыйынчылыктар жаралууда. Бул туурасында маселени эл өкүлү Жыргалбек Турускулов көтөрдү. Андан тышкары жеке айдоочуларда көмүр ташып, сатуу менен алектенишкендиктен Кочкор Жумгал жолунун оор абалда калышына таасир эткен. Азыр кыш көмүр ташып атышат, айдоочуларыбыз мага чалып атат. Эми альтернативдүү жолду билесиз, 2 жылдан бери бүтпөй,
айылдарыбыз, элдерибиз чаңга басылып, мына кыш келгенде жаан жайт, кар жайт, ушуну жолдор тешилип калат да. Ушу айдоочуларга жөн дегенде бир шарт түзүп берип койсо, кара кече жолу, мына дыйкан эпкин жолун райондо ДЭУ бар. Ушу грейдер менен улам-улам түшүрүп жолду түздөп турушса деген эле маселени айткым келет да. Ошо транспорт министрине жакшы катуу дайындап, мен дагы тапшырма берем. Алмазбек Акылжан ушуну контролдоп, транспорт министри жолду каражат жакшылап бөлүп берип, айдоочуларга шарт түзүп берсе дегенде ниетти айткым келет. Айдоочулар өтө кыйналып жатышат. Отурумда Баткен облусунда көмүр күн санап кымбаттап жатканы айтылып, жергиликтүү элди каралтын менен камсыда албай жатканда сыртка экспортту ойтуруу сунушталды. Андан тышкары эл өкүлү Улукбек Садиков Баткен облусундагы мунай кендери тууралуу маалыматтар интернетке жарыяланып жатканы мисал кылып, күйүүчү майлоочу каражаттар кымбаттап жатканда ушул маселеге көңүл буруу керектигине токтолду. Эмне үчүн коңшу мамлекеттер деле ошо нефти чыгат дагана бизден чыкпай калган депчи? Мына жакын күндөрдө соцсеттерде видео тасмалар пайда болду. Баткен облусундагы чийки нефтинин чыгып коңшу мамлекеттерге сатылып аткандыгын. Бул видео съемка менен адамдардын өздөрүн лицосунда көрсөтүп, тактап кайрылып атат. Соцсеттен кайрылып атат, бизге кайрылып атат. Мен таң калам да, эмне үчүн ушуга реакция кылбай атабыз бүгүнкү күндө? Менде бир шектени бар. Бул жерде бир чоң чиновниктер отурат. Ошол ГСМ боюнча иш кылган, ошол ГСМ ташыган чоң олигархтар отурат. Же болбосо, же бир кандайдыр бир сырткы күчтөр бар. Ушул өзүбүздүн өндүрүштү алып чыкпаганга. Урматтуу Алмазан Кунжанович, сизге сунуш. Ушуну бир жеринен көрсөк, же айта камчыбекова бир депутаттык комиссия түзсөкпү аз күндө деле, же кийинки Сазов түзөбү, депутаттык комиссия түзүлсө, ушул жеринен барып көрсөк. Жогорку кеңештин бүгүнкү жыйынында ар кандай маселелерден тышкары жер кодексине, жайыттар жөнүндө мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзамдын долбоору да каралды. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV. Айыл чарба министрлиги сунуштаган кунарсыз жайыттарды 20 жылга чейин ижарага берүү тууралуу мыйзам долбоорун жогорку кеңеш 9 декабрда карап добуш берүүгө жөнөттү. Ага ылайык айыл чарба министрлиги кунарсыз деп эсептеп чыккан 476 000 гектар жер айыл өкмөттөрү жарыялаган ачык сынак аркылуу 20 жылга ижарага берилет. Жеңүүчүнү айыл өкмөтүндөгү атайын комиссия аныктайт. Айыл чарба министринин орун басары Нурлан Шерепов учурда кунарсыз жайыттардан гектарына 12 сомдон салык алынып жатканын, эгер ижарага алган адам ал жерге бак тигип өсүмдүк талаасына айланса, гектарына 205 сомдон салык алынып, салык базасы дагы көбөйөрүн билдирди. Парламент жыйынында 476 000 гектар жердин 243 000 гектары Ош облусунда экендиги айтылды. Калган облустар боюнча маалымат берилген жок. Бишкек шаардык мэриясынын жер ресурстар башкармалыгы, муниципалдык мүлк башкармалыгы, Бишкек автоуна токтотуучу жайлар ишканасы бириктирилип, бирдиктүү мүлк башкармалыгы түзүлөт. Бул тууралуу шаар башчысы Айбек Жунушалиев маалымдады. Анын айтымында автоуна токтотуучу жайлар боюнча тендер жакында жарыяланат. Жер ресурстар башкармалыгы шаардагы жерге байланыштуу маселелерди тескөө боюнча мекеме. Муниципалдык мүлк башкармалыгы муниципалдык объекттерди кыймылсыз мүлктү башкаруу жана тескөө боюнча мекеме. Бишкек автоуна токтотуучу жайлар ишканасы шаардагы акы төлөнүүчү автоуна жайларын тескөөчү мекеме. 14 жылдан бери турак жайынын документи жок жашап келген Бишкек шаарынын Ленин районуна караштуу жер ынтымагы конушунун тургундарына бүгүн үйдүн техникалык паспорттору бериле баштады. Алгачкы 10 үйдүн ээсине бүгүн Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев өзү барып тапшырып келди. 2007 жылдан бери үй жай куруп жашап жатканы менен аталган конуштун тургундары социалдык документ маселелерин чечүүдө кыйналып келишкен. Мындан улам бир ай мурун өлкө башчы Садыр Жапаровго кайрылып, көйгөйүн ыкчам чечип берүүнү өтүнүшкөн. Жер ынтымагы конушунун маселелери тууралуу кезектеги сюжетте сөз болот.
2007 жылдан бери жер ынтымағы жаңы қонышында жашап, бирок турак жайдын ээси катары документ ала албай келе жаткан Каримжан Акназаров бүгүн үйүнүн тех паспортуна ээ болду. Шайлоо сайын үйүн көрдүн документине жардам беребиз деп убада берип келген талапкерлер шайлоо өткөн соң бул конуштун көйгөйүн көңүл сыртына калтырчу. Бир ай мурун айыл тургундары өлкө башчыга айрылып, маселесин ыкчам чечип берүүнү айтышкандан кийин жыйынтык чыгыптыр. Анткени документтин негизинде турак жайга ээ болбогон соң социалдык маселеди чечүүдө машакат күч болчу. Элдердин үмүт аткарыла баштады да. Буга чейин же прописка жок, проблема. Балдарды мектепке киргизе албайсың. Поликлиникаларга барып кайрылса учет жок. Даже жумушка барайын десе гана пропискаң деп сурайт. Целый проблема, эл өзү менен өзү эптеп кыйналып келдилер. Анан ошол лёт ордунан тронулса дегендей да. Эми жогорку кеңештен тийиштүү токтом чыкса, кызыл китеп алууга мүмкүнчүлүк жаралат. Каримжан Аскаров сыяктуу документи жок жашоочулар миңден ашат. Жаңы конуштун баарына эле турак жай ээси экендигин тастыктаган иш кагаздары жок. Бишкек шаарынын мэри Айбек Жунушалиев жергиликтүү эл менен жолугушуп, документ толтуруу, аны ишке ашыруудагы процедуралар түшүндүрдү. Ошондой эле тех паспорту даяр болгон 10 адамга документти тапшырды. Эмирети менен калгандарда үйдүн ээси экендигин тастыктаган иш кагазын ала беришет. Эң башкысы уруксат берген жогорку жактан чечилчү көйгөйлөр бүттү. Бирок башкалан чет жакасында бул конуш сыяктуу ар кандай себептерден мыйзамсыз салынып калган үйлөрдүн саны 7228. Аларда да кудум ушундай көрүнүштөр бар. Көбү кызыл сызыктан өтүп кетсе, айрымдар сан зонага кирип калгандыктан чейлешкен маселе чечилбей уламжылып келе жаткан. Красный линия деп жана мондай сан зонага кирип калгандар эч ким чечкиси келбей түртүп келе берген да. Анан биринчи таптагыны биз көп жолдорун издедик. Анан ушу биринчи этапта таба турган тапкан жолубуз ушул болду. Тех паспорт. Тех паспорт эмне берет? Бүгүн жөн эле мындай кагазды берип кой эмес. Эртеңки күнү тех паспорттун негизинде булар деген паспорттарын ала алат. Регистрацияга түшөт. Анан паспорт регистрациянын негизинде социалдык, медициналык башка кызматтарды ала алат да. Бишкек мэринин айтымында мыйзам алкагына токтом чыгып калган жарандарга эми кызыл китепти ыкчам берүү маселеси турат. Аны чечүү керек делгени менен тийиштүү этаптардан өтүү кажет. Турак жайларга тех паспорту берүү милдетин аркалап келе жаткан кадастр ишканасынын Бишкек шаарындагы филиалынын жетекчилиги бул конушта 69 гектар жерге документ ырастоо үчүн 2 күндөн бери тийиштүү иштерди жүргүзүп жатканын айтышат. Бир учурда жер мыйзамсыз басылып алынып, андан кийин үйлөр курулуп калгандыктан документтештирүү кыйын болуп калган. Эми көрсөтүлгөн документтерди алкагына тех паспорт жасалып жатыптыр. Бүгүнкү күндө баягы өз билдик менен салынгандан кийин паспорты, анан ушул жердин квартальный комитет болобу, МТУ болобу, ошол эркелерден справка жашаган тууралуу, үй бүлөсү тууралуу, анан кошуналардын тастыктаган кагазы, ушул киши действительно өзү салып уже мончанчы жылдан бери жашап атат деген кагаздар эле керек, ошол эрке менен жазалат. Албетте документ алуу акысыз эмес. Жер тилкесинин конфигурациясына, аянтына салынган тамдын ээлеген ордуна карата 3,5 000-ден 8,5 000 сомго чейин каражат төлөнөт. Ага чейин кадастр ишканасынын тийиштүү адистери фото видео съемка жүргүзүп, картасы чийишет. Конушун тургундары баары үйлөрүн документтештирген соң инфраструктураны жакшыртууга мүмкүнчүлүк жаралат. Шекер Сатыбалдыева, Алтынбек Сакиев, New TV. Соңку убактарда баш калада көчөлөрдөгү кудуктардын капкактарын урдуу фактылары көбөйүүдө. Бишкек суу канал ишканасы жаңысын алууга үлгүрбөй каржылык чыгымга учурап жатат. Мурда инженердик түйүндөрдөн кудуктардын капкактары жана торчолору уурдалган фактылар катталса, азыр айылдамалардагы, тротуарлардагы жана башка жерлердеги капкактар да уурдалууда. Бул көрүнүш өз кезегинде шаардыктардын коопсуздугуна коркунуч жаратууда. Темир капкактарды уурдоону оздуктоодо кандай иштер жүрүп жатат. Кененирээк кийинки материалда. Учурда мен турган баш калаанын Абдылас Малдыбаев атындагы көчөсүндөгү жөө адамдар өтүүчү жолдогу мына ушундай кудуктардын бардыгынын темир торлорун урдап кетишкен. Күндүзгө бул жерден өтүү анчалык коркунуч жаратпайт. Бирок түн ичинде кокустан жаза тайып жыгылсаң бутуңду сындырып алышың деле толук мүмкүн. Бул көчөнүн карама каршы тилкесинде тротуарлар жок болгондуктан жарандар ушул жол менен гана өтүүгө аргасыз. Урдуу атат, урдуу алганда адегенде деген төртөө тетиги эмен жанынан төртөө, үчөө, төртөө жоголгон. Андан кийин кече мен бүгүн көрдүм муну. Бүгүн жок, уже эмелерди текшербейсиңер тетиги темир саткан эмелерди. Ошолордун баарын жабыш керек, ошолор кылды муну баарын. Апе, анан эмне моерга түндө эмес эле, күндүз эле. Мен тээ жактан тиги аптекадан келе аткам, неберелерим бияктан келе айттыр досторум менен. Бирөө түшүп бул жерге, бутун
Когда ночью особенно не замечаешь и можешь провалиться. Кто убрал люки, я не знаю, это плохо. Шел бизнес полкалдашить. Конечно, где-то отхана тушкет это бизнес, захта вот кондели балды. Без машины дан туштук, балам мундай где-то мен кармап калдында, бурун бар болчал. Бизде тезелор мундай. Бишкек мэриясы билдиргенде, акыркы жылдары кудуктардын капкактарын оордоо фактылары көбөйгөн. Бишкек суу канал ишканасы жаңысын алууга үлгүрбөй, каржылык чыгымга учурап жатат. Мурда инженердик түйүндөрдүн кудуктардын капкактары жана торчолору уурдалган фактылар катталса, азыр аялдамалардагы, тротуарлардагы жана башка жерлердеги капкактар да уурдалууда. Ал эми Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасы ушул жыл эле агынды сууларды кабыл алуучу арыктардын 450-дөн ашык темир торчолору уурдалганын ырастайт. Ишкана шаардагы көчөлөрдөгү кудуктарга ай сайын 100 чукул жаңы темир торчолорду орнотушат. Бул уурдоолор боюнча биз азыр күрөшүү жумуштарын жүргүзүп атабыз. Бул биринчи жумушубуз. Биздин торчону өзүнүн капкагы менен чогуу бириктирип, чынжырча жасап атабыз. Сварка жумуштары жасалып, сварка жасалган жумуш жерлерде бизде азыр урдоолор азайууда. Жана ошондой эле азыркы учурда биз өзүбүз жасап атабыз. Убактылуу бизде бул торчолор аз жетишпендиктен өзүбүз жасап атабыз. Кыргызстанда темирдин килограммы 5 сомдон 15 сомго чейин. Ишкерлер темирди Кытайга өткөрүшөт. Шаар бийлиги инженердик тармактардын, кудуктардын капкактарын алган жайларды, темир алуу пункттарын текшерип, рейдтерди жүргүзгөнүнө карабай, майнап чыкпай жатканын белгилейт. Жол коопсуздугу коомдук бирикмесинин директору Чынара Касманбетова. Мэрия темир алуучу пункттар менен иштешип, кудуктун капкактарын тапшырган адамдарды каттоого алуу керектигин сунуштайт. Биринчиден аларды ошол тапшырып аткан кишилерди учетко алыш керек. Ким тапшырып атат деп. Мисалы, эгер автоуна кырсыкка учураган болсо, эгер ошол кырсыкка учурап машина мыйрайып калып туруп ремонтко барар болсо, аны учетко сөзсүз алынат. Милицияга сөз катталышы керек. Эмнеден алынган жаракат дегендей да. Ошондой эле буну ким алып келип атат деген учетко алыш керек. Экинчиден ушул жерге тапшырып аткан жерлерди дагы учетко алыш керек. Аларга эми чогуу иштешкен чакырыш керек. Кимге алып келип атканын ошолорду бизге билдирип турууга деп. Бул милиция тарабынан да жоопкерчиликке тартуу. Башкалада кудуктар көйгөйү эң оорчундуу маселе экендигин айткан Касманбетова. Бишкек асфальт сервис муниципалдык ишканасы жол курууда жолдун ортосундагы кудуктардын үстүнө асфальт төшөп салган фактылар бар экендигин белгилейт. СМЭО, биякта Бишкек асфальт сервисинин жоопкерчилиги бар. Алардан сураганда алар айтып атышты, эми ошо жерде иштеген адамдар, рабочийлер, эгер ушул жумуш менен алектенгиси келбесе, ошону жаап салып эле кете беришет дейт. Аны жаппаш үчүн анын жерде Бишкек водоканал деген услуга бар. Бишкек свет, ар түрдүү уюмдар чогуу чечип туруш керек да. Ошон үчүн алардын сотрудникин чакырып, анан убакыт короткусу келбей, бул жалкоолук кылып, жоопкерчиликчилик кылып жаап салышкан да. Анан кийин аны таппай да калган учурлар болот. Эгер алардын өздөрүнүн сотрудниктери буга барып аткан болсо, жок жана кол шилтеп, көздү жумуп жана люктарды жаап аткан болсо, алар жоопкерчиликке тартылышы керек ошо ишкананын ичинде. Соңку учурда Бишкек шаарында кудуктун капкактарын уурдоо боюнча канча кайрылуу түшкөнүн билүү максатында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгына кайрылганыбызда маалымат берүүдөн баш тартышты. Мэрия шаардыктардан өзгөчө түнкүсүн жөө жүрүүдө этият болууну өтүнөт. Анткени кудуктар ачык калышы мүмкүн. Ушундай көрүнүштөрдөн улам олуттуу жол кырсыктары да катталат. Маалым болгондой, Бишкек суу канал ишканасынын карамагында 31890 кудук бар. Анын 23390 канализациянынкы жана 8500 суу түтүктөрүнүкү. Тазагүл Эмилбекова, Улукбек Сулайманов, New TV. Өткөн суткада 66 бейтаптан таажылуу вирус табылып, 74 адам айыкты. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Ага ылайык, Бишкек шаарында 41, Ош шаарында 2, Чүй облусунда 16, Ош облусунда 1, Ысык Көл облусунда 5, Баткен облусунда 1 жаңы учур катталды. Муну менен өлкөдө илдет илештиргендердин жалпы саны 183810 жетти. Анын ичинен 178851 айыккан, тилекке каршы оору 2 адамдын өмүрүн алып, өлүм учурларын
жатканынын саны ушуну менен 2764 жетти. Азыркы тапта стационарда 365, ал эми амбулатордук шартта 347 адам дарыланып жатат. Өткөн сутка ичинде эмдөөдөн 9166 адам өттү, анын ичинен 4511 адам биринчи дозаны, 4655 адам экинчи компонентти алган. Жалпы эмдөөдөн өткөндөрдүн саны 1,148,733 болду. Мына ушундай жаңылыктар менен бүгүнкү чыгарылышты жыйынтыктайбыз. Кайрадан эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар.